Атамдын сөзүн уктум. Атамдын ойлогону, максат кылып жүргөнү: элимде тынчтык доор сүрүп, айылым аман болсунчу, дөөлөт конуп, үйүмө эшигим ачык турсунчу, көзүм өтүп кеткенде кыздарды тосуп турсунчу, кемпирим жакшы карашып, өмүрү узун болсунчу, жакшы сөзүн айтышып, эстеп мени жүрсүнчү. Кочуман атам бар эле, ак көңүл кары чал эле, тууган уруу, айылдын баары эстеп жүрсүнчү. Өмүрлүү болсун балдарым, бактылуу болсун кыздарым, талайлуу болсун небере, көбөйө берсин чебере. Ак батасын берип кете берди Сапар алыска. «Балаңды көрсөң, чоочуба, Койчуке», — деди кемпири. «Айта албадык Нурланды», — деди кыздар, балдары. Башын салып, Койчуке ишенбей турду, таң калды. Жанында жүргөн жубайына, сырдашына карап калды. Ошол үчүн ыйлап, көзү жашка толчу экен да. Ошол үчүн жүрөгү сыздап, ооруп жүрчү экен да. Айланайын жубайым, бөлбөпмүн да кайгыңды. Кагылайын зайыбым, билбепмин да ыйыңды. Дартым менен күрөшүп, укпапмын да күйүтүң. Кечир мени, жан досум, оолдош оордуу кемпирим. Кагылайын кудайым, мени эмнеге албадың? Солкулдай түштү жүрөгү. А бирок Жараткан өзү билет турбайбы. Ыраазымын сага, кымбатым, мен балама барайын. Карап турат каралдым, күтүп калды кулунум. Биз кетели гүлбакка, кайрылып келбес жактарга. Самсакүл бакыт таалайым, өчпөс үмүт чырагым, балдарды жакшы карагын, кыздардан алгын кабарын. Өмүрүң узун болсо экен, жакшылык эле көрсөң экен. Кош өмүрлүк жолдошум, жашоомдо болгон гүл досум, жашоомдун жарчысы, балдарымдын апасы.